Эгер сиз тексттин баракта өзгөчө болушун кааласаңыз, WordArt аркылуу сөздөрүңүзгө контурларды, көлөкөлөрдү же башкача эффекттерди кошуңуз. Кыстыруу. WordArt баскычын басып, керектүү WordArt стилин тандаңыз. Андан кийин текстти киргизиңиз. Учурдагы текстти WordArtка айландыруу үчүн жөн гана аны тандап, андан кийин керектүү WordArtты тандаңыз. WordArt текстин ыңгайлаштыруу үчүн аны тандап, андан кийин текст толтуруу жана тексттин контурун тандаңыз. Сиз ошондой эле көлөкө, чагылдыруу, жаркыратуу, жантык, 3D айлануу сыяктуу атайын эффекттерди кошо аласыз. Же текстти доого, же тегерекке айландырсаңыз болот. WordArt текстин да айлантууга болот. Айландыруу туткасын тандап, текстти айлантуу үчүн сүйрөңүз.